Күндүн маанилүү жаңылыктар менен тааныштырып, бүгүн программасы студияда мен Тимур Владислав, саламатсыздарбы. Алгач чыгарылыштын кыскача мазмуну менен таанышып алыңыздар. КСДП 3-кө бөлүндү. Партиянын алдындагы съезди качан болот? Аны ким өткөрүүгө укуктуу, ким укуксуз талаш жаратып жатат? Садыр Жапаровтун иши дагы 23 апрелде жогорку сотто каралмай болду. Саясатчынын ишинде жаң ачылган жагдайлар бар экендиги айтылууда. Депутат Рыскелди Мамбеков УКМКга чакырылды. Анын үстүнөн жогорку соттун төрайымы арыз жазган айтылууда. Акыркы учурда Адахан Мадумаровдун саясий кадыры өсүп бара жаткандыгын көрүп, айрым саясий оппоненттери Мадумаровко каршы жалган жалаа таратып жатканы көрүнүп калды. Мадумаровко карата каралоо кампаниясы ачык айрым жүрбөй, уурчасынан бекинип, фейк аккаунттар аркылуу жүргүзүлө баштады. Мисалы, бир ай мурда Жалбырак ТВ каналынын атын жамынган Facebook баракчасынан Жалбырак деген белгисиз баракча ачылды. Анда Жалбырак ТВ'нын логотипин жана белгилерин пайдаланып, Мадумаровко карата негизсиз каралоолор айтылып жатат. Мындан улам Жалбырак ТВ YouTube каналы Facebook'тагы фейктердин аракети менен ачылган Жалбырак аттуу баракчага тиешеси жок. Ошондой эле андагы таратылып жаткан маалыматтарга тиешеси жок деп билдирет. Биздин Facebook'тагы баракчабыз Жалбырак ТВ таякча сентябрь жана YouTube каналыбыз Жалбырак ТВ деп аталат. Ал эми Facebook аркылуу жалган маалымат тараткандарга тиешелүү органдар териштирүү иштерин жүргүзүшү зарыл деп эсептейбиз. Бүгүн депутат Рыскелди Момбеков УКМКга суракка чакырылды деген маалымат тарады. Маалыматка караганда Момбеков 15 февральда Бишкектеги ТЭЦ 2 жаңы конушунун жашоочулар менен жолугушуу учурунда сүйлөгөн сөзү суракка чакырылышына себеп болгон. Анын үстүнөн жогорку соттун төрайымы арыз жазгандыгы айтылууда. Момбеков жолугушууда соттор ТЭЦ 2 жаңы конушунун жашоочуларына карата адилетсиз чечим чыгарып жатат деп айткан. Бирок УКМК өкүлү Сулайманов Момбековдун эч кандай суракка эмес, төрага Идрис Кадыркулов менен кызматтык жолугушуу өткөргөндүгүн билдирди. Кыргызстан социал-демократиялык партиясы Иса Өмүркуловдун съезд өткөрүү тууралуу билдирүүсүн сынга алды. Мунун алдында Өмүркулов 3 апрелде аталган партиянын кезектеги курултайы өтөрүн жарыялаган. Буга чейин экс-президент Алмазбек Атамбаев башында турган бул партиянын курултайы 6 апрелге белгиленген болчу. Кийинки жагдай партиянын ичиндеги ажырымды ого бетер күчөттү. Кененирээк алдыдагы сюжет. Апрель айынын башында КСДП-нын бир эмес эки съезд өтөт. Бул тууралуу кечээ КСДП фракциясынын лидери Иса Өмүркуловдун билдирүүсүнөн кийин белгилүү болду. Өмүркуловдун айтуусунда КСДП-нын саясий кеңешинин көпчүлүк мүчөлөрү 3 апрелде кезексиз партия съездин чакырган. Бирок Алмазбек Атамбаев жетектеген КСДПчылар былтыр 6 апрелге партия съездин дайындашып, катуу даярдык көрүп келишет. Бүгүн Атамбаев башында турган КСДП маалымат жыйын өткөрүп, Өмүркулов партиядан чыгарылган, съезд чакырууга укугу жок деп билдирди. Что в данном случае Иса Маркулов поступает, ну, буквально могу сказать, что блефует, этим самым вводит в заблуждение народ. То есть их задача как можно быстрее до 6 апреля лишить лидерства партии. Официалдуу СДПК партиянын курултайы 6 апрелде болот. Анан 3 апрель анан Абдрахманов кечээ пресс-конференциядан айтып атат, биз дагы айтабыз, бир айдын ичинде болот деп. Ал жөн эле баягы оюн болуп атат да. А негизи 6 апрелде буюрса биз курултайыбызды өткөзөбүз. Ал эми Иса Өмүркулов Атамбаев башында турган КСДПчылар партия уставын бузуп 4-5 адам чогулуп алып эле каршы сүйлөгөн адамдарды партиядан чыгара бергендигин, партияны сактап калуу максатында саясий кеңеш мүчөлөрү жоопкерчиликти өз мойнубузга алдык дейт. Съезге келип ачык элге мындайча айтканда партия мүчөлөрүнө өзүнүн жасаган ишин отчетун берсин. Колдойбу делегаттар, рядовой биздин партиянын мүчөлөрү иштей берсин. Анын ордун талашып, анын ордуна барайын деген мен абсолютно оюм жок. Мен ушуну мындай баса белгилеп койгум келет да.
Иса Өмүркулов узак уақыт бою кайсы тарапты экендигин аныктай албай келе жаткан, бирок анын КСДП Атамбаевсиз кыймылдын мүчөлөрү менен жолугушуусу Атамбаевдин кыжырына тийип 31 октябрда партиядан чыгарганына карабастан катуу каяша айткан эмес. Атамбаев аны бир канча жолу Мурмукулов деп шылдыңдаса дагы унчукпай келген. Бирок өткөн аптада КСДП Атамбаевсиз кыймылдын жетекчиси Сагынбек Абдырахманов Иса Өмүркуловду катуу сындап, кыймыл мүчөлөрү Абдырахмановду партия лидерлигине көрсөттү. Өткөн соң Иса Өмүркулов шашылыш кадамга барып партиянын съездин чакырууга мажбур болду. Бир сапатын байкап атам, Атамбаевди колдоп жүргөн эки депутат, алар мурунку инерциядан чыккан жок, Атамбаевдин көрсөтмөсүн аткарып, алар орусча айтканда определились, кайсы жакта. Атамбаев тарапка өттү. Ал эми калган биздин депутаттар тилекке каршы. Тилекке каршы жогору жактан көрсөтмө күтүп атат. Муну айласыздан ушундай анализ чыгарганга биз аргасызбыз. А жогору жактан эч ким бүгүнкү күнү көрсөтмө бербей калган. Алар Атамбаевдин убагындагы инерциядан чыга албай, орусча айтканда они так долго не могут определиться. Сагынбек Абдырахманов, мен айтып атпаймынбы жана, биринчи биз экиге бөлүнгөнбүз. СДПК өзү анын кыймыл жана Атамбаев деп. СДПК Атамбаевсиз бүгүнкү учурда ошо кыймыл экиге бөлүнүп атат эми. Анан эми аны күчүш керек болчу. Себеп башынан туура эмес, баягы кыйшык эмеге отуруп алышты, ээрге. Анан аны күчүш керек болчу. Биз да ошо айтып жүргөнбүз, булар жакшы менен бүтпөйт болуш керек, өздөрү ичинен урушпаса эле болду деп. Ушундай эле болуп атат. Анан Исашкуловичтин жана айтканы бул ошондон чыкты. Сагынбек Абдырахманов пресс-конференция берип, жанакындай мен башында мен турам, эми лидер, партиянын лидери мен болом деп Исашкулович жөнүндө жакшы сөзгө айткан жок. Ошондуктан мен ойлойм, Исашкуловичтин ошо кечинки заявлениеси ошого байланыштуу болуп атат да. КСДПнын саясий кеңешинде 36 адам бар, алардын 5 абакта жатса, 11 депутат, 2 губернатор. Депутат Ирина Карамушкинанын айтуусунда 36 саясий кеңештин мүчөсүнүн ичинен 15 Атамбаевга берилгендер. На сегодняшний день члены политсовета 35 человек, было 36, но когда его исключили, стало 35. Вот. И когда он заявил о том, что у него есть доверенности и у него большинство сегодня голосов членов политсовета, и заявил о проведении съезда 3 апреля, я хочу отметить, что даже здесь, в штабе форума, 7 человек политсовета работают здесь. Плюс 3 члена политсовета у нас сегодня в парламенте, во фракции остались. Вот я, Асель Сузбековна и Мурадыл Ганыевич, и Атакуров. Да не я. Да, четверо даже осталось. Потом у нас, к сожалению, сегодня в закрытых зонах члены политсовета... Сколько человек? Четверо? Вот, значит, четверо. Четверо. Мы имеем на них, значит, от них доверенность. 36 саясий кеңештин мүчөсүнүн ичинен эки жакка тең кошулбай ортодо тургандары да бар. Экс-спикер Чыныбай Турсунбеков эки жактын эч кимисин колдобойм, партияга эмгеги сиңген адам катары өз саясатымды жүргүзүүдөмүн дейт. Партиянын башында турган милдетимден кеткенден кийинки кырдаал башкалардын колуна өткөн. Партиянын башкаруу иши, меникиндей партиянын башкаруу милдетин аткаруу иши башкалардын колуна өткөндөн кийинки кырдаал өзгөрдү. Социал демократтардын ичинде мындай бөлүнүүлөр пайда болду. Мен бул менин ага чейинки позициямда бирдиктүү, бир социал демократ күчтүү бирдиктүү партия деген принцип менен иштегеним үчүн ал позициялар жакпай, мен азыр ошол бөлүнүүлөрдүн эч бир жагына кошулбай, мындай өзүмдүн позициямды кармап, мурдакы принципимде туруп калдым да. Ал эми КСДП Атамбаевсиз кыймылынын төрагасы Сагынбек Абдырахманов 3 апрелге партия съездинин коюлушун кыймылдын жеңиши деп атады. Жакында түштүк региондорунда партия съездери өтүп, 3 апрелге даярдык көрүлөт. Бизден азыр жанагы лидерликти талашып, лидер деген бизде ой жок. Эми биздин максатыбыз баягы жер жерлерде конференцияны өткөрүп, делегаттарды шайлап, анан делегаттар съезден Атамбаевди түшүрүп деген эле оюбуз бар болчу. Ал эми ким лидер партия болот, аны эми съезден делегаттар өздөрү чечсин.
Кыргызстандын тарыхы терең партиялардын бири КСДП-нын айланасындагы абал чың алып бара жатат. Саясий эксперттер КСДП-нын мөөр талашы сотко жетип, чубактын кунундай чубалган соттошуулар менен коштолорун болголошууда. Бүгүн Жогорку Кеңештин эл аралык иштер, коргоо жана коопсуздук боюнча комитети Мирослав Ниязовду, Ооганстандагы атайын жана ыйгарым укуктуу элчи, Мирлан Арстанбаевди Жапониядагы атайын жана ыйгарым укуктуу элчи, Муктар Жумалиевди Бельгиядагы атайын жана ыйгарым укуктуу элчи кылып дайындоого макулдук берди. Буга чейин Ниязов Тажикстанда элчи, Жумалиев АКШда, Арстанбаев Стамбулда башкы консул жана Кыргыз Дипсервис мамлекеттик ишканасынын башкы директору болуп иштеген. Камактагы саясатчы Садыр Жапаровдундагы иши 23 апрелде Жогорку сотто кайра карала тургандыгы белгилүү болду. Бул тууралуу аталган мекеменин басма сөз кызматы билдирди. Соттук жараян январдан тартып күчүнө кирген жаңы кодекстерге байланыштуу каралат. Буга чейин Жапаровдун адвокаты Шарабидин Токтосунов жаңачылган жагдайларга байланыштуу сотко арыз даярдалып жаткандыгын айткан. Январдын башында шаардык прокуратура Жапаровдун ишин жаңы жагдай боюнча кайра карап чыгуудан баш тарткан эле. 2013 жылы Караколдогу митингди уюштурган, ошол кездеги губернатор Каптагаевди барымтага алган деген айыптын негизинде камалган Садыр Жапаров 11 жарым жылга кесилген. 2018 жылдын июнунда Жогорку сот ал боюнча мурдагы соттун чечимдерин күчүндө калтырган. Буга чейин жаза аткаруу мамлекеттик кызматы январдан тарта күчүнө кирген жаңы кодекстерге байланыштуу камактагы 3000ге жакын жарандын, анын ичинде саясатчы Садыр Жапаровдун иши сотко жөнөтүлгөндүгүн билдирген. Бүгүн шаардык сотто УКМКнын мурдагы төрагасы Мурат Суталиновдун оор дартка кабылгандыгына байланыштуу аны эркиндикке чыгаруу боюнча сунуштамасын карай турган сот отуруму болмок. Бирок сот отуруму 20 мартка жылдырылды. Сот отурумунун жылдырылышы судьянын ооруп калгандыгына байланыштуу деп айтылды. Бирок судьянын ооруп жаткандыгын далилдеген документ көрсөтүлбөгөнүн жактоочулар айтышты. Бүгүн соттордун майрам күнү. Ал эми Мурат Суталинов иши каралышын чыдамсыздык менен күтүп келет. Суталинов 2010 жылдын 7 апрелиндеги бир канча балдардын курман болгондугуна байланыштуу окуялар боюнча айыпталып, үй мүлкү конфискацияланып 25 жылга эркинен ажыратылган. Абакта УКМКнын экс-башчысы онкологиялык дарттын оор стадиясына туш болуп, улуттук онкология борборунан химиотерапия дарылоо курсун алууда. Аны дартына байланыштуу эркиндикке чыгаруу боюнча жаза аткаруу кызматынын сунуштамасын Ленин райондук соту канааттандырган эмес. Бизнес талаштан улам Бишкекте бир адамды күчтөп автоунаага салып кетип, жабыла токмоктогон чатак боюнча иш кайрадан карала баштады. Адам урдоого шек саналгандар арасында Лейлек районундагы айылдык кеңештин депутаты дагы бар. Ички иштер министрлигинин басма сөз кызматы кабарлагандай, былтыр сентябрь айында болгон бул чатактан кийин жабырлануучу милицияга кайрылган, бирок көп өтпөй кайра арызын алып койгон. Жаңы жазык кодекси ишке киргенден кийин февраль айынын ортосунда жабырлануучу кайра милицияга кайрылып, өткөн күздө өзүнө күч колдонгон адамдарга каршы арыз жазган. Анын арызы боюнча тергөө иштери башталган. Адам уурдап токмоктоо боюнча шектүүлөр Баткенде жүргөндүгү аныкталган. Кылмыш ишинин алкагында Ички иштер министрлигинин уюшкан кылмыштуулукка каршы күрөшүү башкармалыгынын кызматкерлери 2 кишини Лейлек районунан кармап келишти. Алардын бири жергиликтүү кеңештин депутаты. Жакынкы күндөрү Свердлов райондук соту аларды тергөө иштери аягына чыкканга чейин үй камагына алды. Февраль айына карата Бишкек шаарында жер үйлөрдүн орточо баасы 56200 долларды түздү. Бул баа былтыркыдан дээрлик 9000 долларга кымбат. Туптуура бир жыл мурун баа 47300 доллардын тегерегинде эле. Бул тууралуу мамлекеттик каттоо кызматынан билдиришти. Демек, бир жыл ичинде жер үйлөрдүн баасы 22% көтөрүлгөн. Ал эми көп кабаттуу үйлөрдөгү батирлердин баасы чарчы метри орточо 767 долларды түздү.
Февральдын экинчи жарымында Бишкектин түштүк кичи райондорунда 104-чү сериядагы бир бөлмөлүү батирлердин чарчы метри $905 болуп жатат. Былтыр деле ушул нарк каралмак. Шаардын борбордук бөлүгүндө жана четинде 104-чү сериядагы бир бөлмөлүү батирлер арзандады. Бир чарчы метри $812. Бул былтыркыдан 9% арзан. Шаар четинде болсо чарчы метри $586. Бул 4% арзан. Мындан улам көп кабаттуу үйлөрдөгү батирлер арзандап жаткандыгын билүүгө болот. Марттын аягында Бишкекке 60 жаңы автобус келет. Бул тууралуу Бишкек жүргүнчүлөр автотранспорт ишканасы муниципалдык ишканасынан билдиришти. Маалыматка караганда келе турган автобустар газ менен жүрөт. Бир унаа жалпысынан 110 жүргүнчүгө ылайыкташылган. Автобустардын баасы $72,000 түзөт. Мекемеден шаардагы кичи автобустарды толук алмаштыруу үчүн 800 даана автобус керек экендиги айтылды. Учурда шаар тургундарын 110 автобус тейлеп келет. Мэрия жыл сайын 60 автобус сатып алса, 5 жылдын ичинде коомдук транспортка болгон муктаждык жоюла тургандыгы дагы белгиленет. Ал эми калаанын автопаркы акыркы 10 жылдан бери жаңылан элек. Бишкек мэриясынын сайтында колдонуу мөөнөтү аяктагандыктан сатыкка чыга турган автобустар боюнча маалыматтар бар. 8-чи март аялдардын эл аралык күнүнө карата борбордогу Октябрь райондук үй-бүлөлүк медицина борбору 5-чи мартта акция өткөрүп жатат. Бул тууралуу саламаттыкты сактоо министрлигинин басмасөз кызматы билдирди. Аялдардын ден соолугунун күнү аталышындагы акцияда аялдар акысыз медициналык текшерүүдөн өтө алышат. Кан, заара анализин тапшыруу, жыныстык кындын суюктугун текшерүү, кан басымын өлчөө, УЗИ аппаратынан текшерүүдөн акысыз өтө алышат. Маммологдордон кеңеш алуу мүмкүнчүлүгү болот деп айтылат маалыматта. Ушуну менен бүгүнкү чыгарылышыбыз соңуна чыгат. Кайрадан эфир аркылуу амандашканча, сак саламатта туруңуздар.